урматтуу мекендештер кымбаттуу кыргызстандыктар саналуу мүнөттөрдөн кийин жалпыбыз дагы бир жылды карытып жаңы 2023 жылдын босогосун аттаганы турабыз ким болбосун ар бир адам ар бир үй бүлө жүрөк толкуткан мындай ирмемдерде узап жылға жылга бир кылчая сереп салып келе жаткан жылдан үмүт арта аруу тилектерди айтып жаңы максаттарды белгилейт 2022 жылы сіздер менен чогуу қиыла ийгиликтерге күбө болып, маңдайыбыз жарыла қуанған, жарқын келечекке улуу үміт менен қараған учурларыбыз арбын болды. тилекке қаршы ошону менен бирге мекенчегі башталған баткен жергебизде кейиштүү окуялар айталанып қауырғауыз қайышты. 3000 жыл ичинде өз башынан нечен нечен тарыхый сыноолорду кечирген түптүү кыргыз элинин урпактары катары биз кыргызстандыктар бул жолу да биримдик менен сабырдуулукту көрсөтүп жазмыштын жакшысын да жаманын да көтөрдүк мына ошондуктан мен быйыл кыргызстандын жүрөгүнө айланган касиеттүү баткен жергесинен туруп жалпы кыргыз элин жаңы жыл майрамы менен куттуктоону туура көрдүм кадырлуу калайык калк Қиын кезеңде бір жақадан баш бір жеңден қол шығарып намысқа бек тұрған қырғыз элибизден айланып кетсе болот ошондуктан жұмырай журтка терең ыраазычылыгымды билдиремин кыргызстандын бүтүндүгүн сактаган мекен чегин тайманбай коргогон ер жүрөк уулдарды жарық дүйнөгө алып келген энелерге уулун мекендин укум жери үчүн туруп бер деп тарбиялаган нарктуу аталарга башым дейіп таазим кыламын ата журт үчүн ажалга жалтанбай тике караган баатыр уулдарыбыздын жаркын элестерин укум жер үчүн өлүмдөн коркпой жанын берген эрдиктерин эч качан эч качан унутпайбыз учурда баткен облусун калыбына келтирүү жана баткендиктердин коопсуздугун камсыздоо улуттук эң башкы маселелердин бири биз бул ишти сөзсүз аягына чыгарабыз ар түрдүү себептерден улам учурунда чечилбей акыры түбү кейиштүү кесепеттерге алып келген чек ара маселесин биротоло чечүү үчүн бардык жоопкерчиликти мойнубузга алып чечкиндүү турабыз бизден кийинки муундарга чек арасы толук такталган тынчтыкта жана бейпилдикте жашаган жаңы кыргызстанды өткөрүп беребиз дорогие кыргызстанцы сегодня находясь на малой родине полотхана и молдо Абдукадыра Урузбекова и Исхака Раззакова. Я хочу поздравить вас с наступающим новым 2023 годом. В уходящем году мы все вместе пережили множество событий, как радостных и достойных гордости, так и печальных. Каждое холодное дуновение ветра с приграничья глубоко отзывается в сердце каждого кыргызстанца. В трудную минуту кыргызский народ в очередной раз показал свою сплоченность. Сообща вместе нам под силу любые трудности, с которыми мы сталкиваемся на пути нашего развития. В течение этого года мы с вами плечом к плечу, шаг за шагом продвигались вперед, реализуя стратегические задачи и добиваясь побед. Это каждодневный тяжкий труд, но мы не должны никому и ничему позволить свернуть нас с намеченного пути. Мы смогли направить более значительные ресурсы на улучшение благосостояния народа, чем во все предыдущие годы. Все достигнутое в 2022 году – это результат общего труда и целеустремленности. Меня переполняет гордость за наш народ, который своим трудом прокладывает путь к процветающему Кыргызстану. Вместе мы сила и мы едины в стремлении жить в развитом, сильном государстве. Верю, что Новый год приумножит благосостояние каждого нашего гражданина, каждой семьи, и мы сможем достигнуть тех вершин, к которым стремимся. пусть все что мы имеем сейчас станет стимулом для новых свершений Кымбатту мекендештер жылы глобалдашып жатқан дүйнөнүн бир бөлігі қатары эл қызматташтықты жандантып стратегиялық өнөктөштөрүбүз тарапташтарыңыз, жана дос өлкөлөр қызматташуыны ең жоғырқу жогорку жеткердік быйыл бір қатар өлкөлөрдүн лидерлеринин башын кошкон маанилүү эл аралык саммиттерди ийгиликтүү өткөрүп алдык анын ичинде кыргызстан евразиялык экономикалык биримдикке татыктуу төрагалык кылгандыгын белгилей кетейін. туура жүргүзүлгөн каржы экономикалык саясаттын натыйжасында өлкө қазынасын арттырууга жетиштик эки жыл мурдагы республикалык бюджетке салыштырмалуу быйыл казынабыз екесеге эсеге өстү эмгек акылардын эселеп жогорулашы менен социалдык жөлөк пулдардын көтөрүлүшүнө кубанган жарандарыбыздын жылуу жүздөрү азыр дагы көз алдымда турат ак саамайлуу апаларыбыз менен ак сакалдуу аталарыбыздын пенсиялары дагы көбөйүп алардын сабыр менен шүгүрчүлүк кылгандарына жүрөгүм элжиреди баарыбызга тамга таанытып кат сабатыбызды жойгон мугалимдерибиздин ар дайым ден соолугубузга кам көргөн дарыгерлерибиздин бүткүл өмүрүн өлкөсүнө арнаган социалдык тармактын кызматкерлеринин мамлекеттик бийликке ишеним үмүтү жанып колдоо сөздөрү менен кошо баталарын аянбай берүүсүн уккандын өзү бакыт болду миллиарддаган каражаттарга өлкө коопсуздугу өз үчүн зарыл болгон заманбап аскерий техникаларды сатып алдык коргонуу жаатындагы мындай аракеттерди мындан ары дагы улантабыз өзүңүздөр билгендей First, 2022 жылды тоо тутумун туруктуу өнүктүрүүнүн эл аралык жылы деп жарыялоо демилгеси бириккен улуттар уюму тарабынан колдоо таап эл аралык жыл катары жарыяланган ошону менен бирге эки миң жыйырма экинчи жыл кыргызстанда тоолордун экосистемасын коргоо жана климаттык туруктуулук жылы деп белгиленген тоолуу региондорду өнүктүрүүнүн беш жылдык иш аракеттери концепциясы иштелип чыгып бириккен улуттар уюмунун Başka Asambleyası'nın 77. sesiyasında 2023. 2027. yıllarda Toğlu Region 4'ü önüktürüğünün 5 yıllığı dep Cariyalo boyunca rezolüciye çaktırıldı. Bu işler albette Toğlu Region köy göy göylerine düğünü oğumçuluğunun gönül vuruşuna Kırgızstan'dan koşkan zor salımı olu hesaptelet. Kadırlı kalayık çürt. Biz üstümüzdeki yıl içinde çama çarkı salmaktap ар кандай кыйынчылыктарга тоскоолдуктарга карабастан өлкө үчүн мааниси зор башка тармактарда дагы чоң чоң долбоорлорду баштоого бел байладык өзүңүздөр билгендей эл аралык деңгээлде улуттук кызыкчылыгыбызды коргоо үчүн бекем туруп кумтөр алтын кенин кеч болсо да элибиздин энчисине толук кайтардык өлкөнүн энергетикалык көз карандысыздыгын камсыздоо багытында жасалган чоң кадам бул кыргыз энергетикасынын келечектеги флагманы болгон қамбарата біргесінің бир башталышы болду борбор азиядагы суу ресурстарына ээлик кылган саналуу мамлекеттердин бири болгон кыргызстан үчүн камбарата ата бир гэси өтө маанилүү стратегиялык долбоор ошону менен бирге чакан гэстерди электр кубатын өндүрүүнүн альтернативдүү варианттарын курууга дагы өзгөчө көңүл буруудабыз өлкөнүн деңизге чыгуу мүмкүнчүлүгү үчүн кытай кыргызстан өзбекстан темир жолун курууга батыл кириштик аны менен катар эгемендүүлүк тарыхыбызда алгач ирет темир жол курулушун балыкчы кочкор кара кече темир жолун курууну баштадык күчтүү регион күчтүү мамлекет ураанынын астында административдик территориялык реформага кадам жасалды буюрса жүргүзүлүп жаткан пилоттук долбоордун натыйжаларын жети өлчөп бир кесип аймактарыбызды өнүктүрүүдө дагы колдонобуз өтүп бараткан жылы өлкөбүздө спорт тармагына жакшы көңүл бурулуп жемиштүү жылдардан болду спортчуларыбыз эл аралык мелдештерде кыргызстандын туусун бийик желбиретип алтын медалдарды катар катар алып жеңиш менен кайтып мекендештерди кубанычка бөлөгөн учурлар көп болду қайтып ұлыттық улуттук деңгээлде елдік құрылтай өткөзүп алдық. эл тараза ел сынчы дегендей өлкөнүн алған бағыты менен жасалған іштер төп келіп жатабы же жокпу деген маселені элдин тараза ташына қойып. бабалардан қалған, қалған нағыз елдік бийликтин үлгісін түзу алып улуу кыргыз жолун улап кетүү ниетибизди ішке ашырдық. көч бара бара түзүлөт деген нақыл кеп сыңары элдик курултайды улам бүлөп улам курчуту олтуруп бул институтту те бабалар учурундагыдай улуттун улуу иштери менен алек болгон институтка айланта алабыз деген илгери үмүтүм бар кыргызда жети саны байыртадан бери ыйык деп эсептелет мынакей уучугубуз уланып канат бутагыбыз жайылып жети миллиондуу калк болуп жаңы жылга аяк басып олтурабыз калктын санынын өсүшү өлкөбүздүн туруктуу өнүгүүсүнүн маанилүү факторлорунун бири элибиздин саны артып өлкө экономикасынын өнүгүшү жарандарыбыздын бейпил турмуш бакубат жашоого умтулуусуна чоң өбөлгө болот урматтуу агайын туугандар жакшы тилек жарым ырыс дейт эмеспи кирип келген жаңы жылыбыз кыргызстаныбыз үчүн өзгөчө жакшылыктардын башталыш жылы болсун деп баарыбыз тилек кылалы биз 2023 миң жылы баардык тармактар боюнча арымдуу өсүш секиригин жасоонун алдында турабыз баардык тармактар боюнча элдин жашоо турмушун жакшыртуу жаатында иштерди жигердүүлүк менен улантабыз урматтуу мекендештер жалпы кыргызстандыктар ошентип келе жаткан жаңы эки миң жыйырма үчүнчү жылдын босогосун чоң максаттар конкреттүү пландар менен аттап олтурабыз жалпы кыргызстан эли ар бирибиз өлкөбүздүн өнүгүүгө бет алган өзгөрүүлөр менен жаңылануулардын түздөн түз катышуучусу экенибизди сезип ынтымагыбызды бекем кармасак алдыга коюлган бийик максаттарга жетебиз ниет кылып мерчемдеген иш пландарыбыздын өтөөсүнө чыгабыз деп бекем ишенемин себеби элибиздин эбактан бери келаткан улуу сапаттарынын бири биримдикке ынтымакка умтулуусу бул кыргызстан элинин артыкчылыгы биздин дөөлөтүбүз бекем бекемдеген асыл нарк мына ошондуктан ырыс ыроологон ынтымагыбызды бекем сактайлы кут тартуулаган биримдигибизди бекем кармайлы жаңы жылыбыз элибизге берекени ырыскыны мол алып келген куттуу жыл болсун жергебизде тынччылык элибизде токчулук өлкөбүздө өнүгүү болсун дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен кымбаттуу мекендештер